Акын кызыбыз Кайыргүл Надырбекованын эстафетасына жооп, Байдылда Сарногоев атабыздын 90 жылдыгына, Байдылда Сарногоев атабыздын жаштарга деген ырын окуп берсем. Агайды мен жанынан көрүп, ырлары менен чоңойдум десем жаңылышпайм. Ошондой залкарлардын жанында жүргөндүн өзү бакыт экенин түшүнбөппүз. Анда мен жаштарга деген ырын окуп берсем. Эскирип калган кийилбей, боз улан бойдон турбассың, болжолу өтөт билинбей, кыярса калбас күбүлбөй, кырчың кес тоонун гүлүндөй, кыз бойдон дайым турбассың, кыз кезек өтөт билинбей. Күнүмдүк сени жандаган күлгүн чак келбейт кайрадан, элирбей жаштык кезиңди эс акыл менен пайдалан. Күйлөнөт күлүк күнүндө, туйлайт деп тулпар тушунда, турмушка өчпөс из калтыр туягың бүтүн учурда.